Алыскы Ат Башы районунда аялдардын тобун атайын бир топ кооператив түзүп, сапаттуу таза сүттү өндүрүү боюнча 5 жылдан бери иштеп келишет. 10дон ашык аял 80дей уйду багып, күнүмдүк сүттү райондогу заводко өткөрүп, киреше булагын көбөйтүүдө. Айымдар ишкерлик чөйрөсүн дагы кеңейтүү максатында сүт саай турган аппарат, тоют кесүүчү жабдык жана сүт сактай турган чоң сыйымдуулукту алууга долбоор жазып, 65 000 доллар грант алышты. Уй сааганда айыл жериндеги келиндерге жардам берели деп, негизги алчу нерсебиз доильный аппарат дегенбиз. Уйларды таза саайлы, келиндерге да жакшы болот, эртең менен эрте туруп сааган келиндерге деп, ошо доильный аппаратка дегенбиз. Анан эми айыл чарбасына керектүү болгондуктан, сандан сапатка өтөлү деп, эки буканы коштук. Сүт менен катар эт багытындагы малдын тукумун көбөйтүү да Кыргызстандын климатына кирешелүү тармак болуп эсептелет. Мындан сырткары, сырттан келген таза тукум бодо малдын эти бир жылда эле 300 килограммдан ашык салмак менен сатылууда. Биздин эми бул долбоор боюнча биз деген мясокомбинатка, биз бордоп семиртип, мясокомбинатка өткөзүшүбүз керек. Ушул биздин долбоорду угуп, көрүп алып, азыр биздин айылыбыздын баары тең ушул долбоорго эт жагына өтсөкпү деген көпчүлүк. Эми эт жагын дагы, сүт жагын да ала жүрүп атышабыз чогуу. Өлкө боюнча жалпы 300дөн ашык долбоор келип, анын 43ү тандалып алынды. Сынактын шарты боюнча фермердин өзүндө бештен кем эмес малы болгон, өтө колунда бар ишкер эмес, жаңыдан баштаган элет тургундары тандалып алынды. Элеттик ишкерлер 2000 доллардан 80 000 долларга чейинки гранттык колдоо алышты. Алардын жеке салымы жалпы болуп 27 миллион сомдун тегерегинде. 300дөн ашуун бизге сунуштар түшкөн. Бүгүнкү күндө долбоордун алкагында 43 ишкананы тандап, ошол 43 ишкананын тегеретесиндеги фермерлер, майда кожолуктардын баарын башын бириктиргенге аракет кылып, жол карта түзүп, ошонун негизинде гранттык сунуштар даярдалып, бүгүнкү күндө ошол биринчи алгачкы гранттардын кол коюу келишимине кол коюу аземинде турабыз. Азык түлүк коопсуздугуна карата Айыл чарба министрлиги негизги күнүмдүк керектелүүчү тогуз азыкты камсыздоо боюнча атайын программа даярдаган. Анда эт, сүт, кумшекер, буудай өндүрүүгө өзгөчө басым жасалууда. Бүгүнкү күндө сиз айтып кеткендей, тогуз продуктовый корзина деп коет. Ошол тогуз негизги ушул азык түлүктөн биз, Кыргызстан, өзүбүздү үч эле багытта өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла алабыз, калган алтоо импортозависимыйбыз. Эми фермерлер малдын асылдуулугун арттыруу, сүттү, жүндү кайра иштетүү, балды экспорттоо багытында бир катар долбоорлорду ишке ашырышат. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.